Бейшемби күнгө карата жаңылыктар топтому эфирде Кутмандуу кечиңиз менен. Алгач бүгүнкү күндүн кабарларынан кыскача таанышып алыңыз. Облус башчысынын эл менен жолугушуусу Айдаркен шаарында жана Кадамжайдын Бирлик айыл аймагында улантылды. Кызылкыя шаарында жол боюндагы мыйзамсыз соода жайларын көчүрүү иштери башталды. Лейлектин эгин талааларын чегирткелер каптады. Облус башчысынын эл менен жолугушуусу Айдаркен шаарында өттү. Жалпы 400 жаран катышып, 35 суроо берилди. Өкүл Мамыржан Рахимов эл тарабынан көтөрүлгөн бардык маселелер көзөмөлгө алынарын белгилеп, ар бир кайрылуу мыйзамдын алкагында караларын билдирди. Ар бир жарандын маселесин чечүү боюнча тиешелүү кызматтардын өкүлдөрү иш алып барышты. Түштөн кийин Кадамжайдын Бирлик айыл аймагында улантылды. Советтер Союзунда 4 балдар бакчасы болгон. Азыркы мезгилде бир гана Солнышко балдар бакчасы калган. Айдаркен шаарынын эли жергиликтүү бийлик өкүлдөрү менен жолугушууда бир катар көйгөйлөрдү көтөрдү. Жаштар үчүн спорт мекемелерин, оюн аянтчаларын куруу, муниципалдык базар салуу, жолдорду оңдоо сыяктуу социалдык көйгөйлөр айтылды. Бизге муниципалдык бир базар керек. Бул базарга жай бар башты. Ишкер балдарыбызды да колдошубуз керек да, ошо муниципальный базарды мисалы үчүн 80-ге, 70-ге 30 деп кирсе, 70% ошо курган адамдык болот да, 30% муниципальный болуп иштейт. 8 жылдан бери тек паспорт алалбай үйгө. Карасам, коңшуга өткөзүп берипти 1 метр жерди. Аким, мэр, госрегистр, архитектура үйүңүзгө келет. Үйүңүздө ошо жерде землемирлери менен келет да, ошо жерде маселеңизди чечет, үйүңүздүн алдыга келип. Аким өзү кошулуп келет. Жолдашым өтүп кеткенден кийин мени жээндери келип үйдөн чыгарышып койду, күч колдонушуп чыгарышып койду. Мына мен ошондон бери үй жок, ар жерде квартирде кыйналып жашап жүрөмүн. Кадамжайга азыр бир фонд менен сүйлөшүп бир 50 үй салдырганга аракет кылып атабыз, эми чечилип эле калды. Кадамжай жака бара бересиз үй болсо, Бара беремин. Айдаркен шаарынан чыгып аткан канализация көл болуп жатат. Жаш балдар ойноп атат. Бир кубасын, эки кубасын. Бирөө ошолордун бирөө инфекция алып мектепке окуйт, садикке барат. Бул деген чара көрөбү? Сарқынды су оттон боюнча специалисттер келип кетти Бишкектен. Планга киргизебиз деген 2027-ге. Канализациянын 27 кирет деп атасыз, эми 27-ге чейин ремонт кылып коюш керек, ачык жатат деп атпайбы? Жок, азыр зымтор менен тосконбуз. Азыр иштетиш керек да, жабыш керек аны. Шаардын көркүн бузуп, башаламандык жараткан автобекеттин жылдар бою оңдолбой талапка жооп бербей келгени айтылды. Биздин автовокзал кимге караштуу? Качан ремонт болот? Мен билгенден ушу союз бузулгандан бери автовокзал ошо ойдон турат. Баягы деме келсе, кандай дейт, мыйман келсе, биринчи эшигин көрүп төрөгөт дегендей, эшиктен келген бардыгы биздин автовокзалды көрүп, анан Айдаркенче кирип жатат. Ушунун маселеси кандай болот, качан чеч? Жеке менчикпи, мамлекетке карайбы, проект менен заманбап кылып жасасын. Убакытты бергиле, 3-4 ай бергиле, мына органдар отурат, ишини баштабаса, кайтып мамлекетке өткөрүп алабыз. Частный болсо дагы жасасын менечи. Ауян көчөсүнө асфальт салынган, жаңы салынды. Мына азыр бары акыбалын көрсөңүздөр ыйлайсыздар. Мында сырткары көчөлөрдү жарыктандыруу, дарыгерлердин жетишсиздиги, онлайн насиялар боюнча коопсуздукту бекемдөө, турак жайга болгон муктаждык, мунапыс жана жеке укуктар маселелери айтылды. Жарандар суроо талаптарын облус башчысына айткандан кийин атайын уюштурулган кабыл алуу пункттарында арыздарын калтырып жатышты. Ар бир айтылган маселенин чечилиши боюнча көзөмөлдөрүбүз бул боюнча иш алып барабыз. Азыркы бул жактан берилген суроолор боюнча биз алып чыгып, мына жеринде маселени чечүү максатында ар бир мекеме ишкананын жетекчилерине беттешти, ушул жерде маселе тез арада чечүү боюнча талаптар коюлду. 18 жашкача багыш ар бир элеге өтө кыйын маселе экен бул. Жолугушуу андан ары Кадамжай районунун Бирлик айыл аймагында уланды. Айыл тургуну мектептин курулушунун жай жүрүп жатканын айтып, жаңы окуу жылына бүтүртүп берүүнү суранды. Садыр Кожоев менен Қалыбек Түменбаевқа рахмат. Биздин мектеп өзүң көрүп атасың, а? Бүтүп атат жакшы. Сәл скоросту пасайып калгандай болду. Шуну сәл скоростун жоғарлатып койгула.
Bu sentябрга мындай болсо bitпейт. Болған мектептің подрядчигini мага алып барасыңар. Сентябрга милдеттендирип коебуз. Мектепти анан акча маселеси болсо чечип беребиз. Мектепти бүтүрүп берет. Бийлик өкмөтү да 12 ай бар, 12 айга ошол газды киргизип берүүбүздү сурайбыз. Ошондой эле айылдарга тротуар куруу, жол коопсуздугун сактоо, айыл чарба продукциясын кошуна өлкөлөргө сатуу, минералдык жер семирткичтердин кымбаттыгы, кадр маселеси, электр чубалгыларын жаңылоо, жөлөк пул алуудагы ашыкча эрежелер, кыймылсыз мүлктү каттоо, автоунааларды камсыздандыруудагы маселелер айтылды. Sen ne bulsan ben Bişkek'te yetekçilerine baytarım, soyuyorsun. Aydırken bulan bir şarda, ayağınızın içinde şarı olur. Şöyle boluş gerek olan bırak. Ama özgür ama hareket kurulacak bizdeyin bina olur. Şurada aparatı koyup vermediler de baytışlar gerekler. Onun işleyi tavır vermediler. Азыркы убакытта берилген суроолорду боюнча знак жок. Бардык жеринде знактар турат. Болгон жашоочулардын сураганы лежачий полицейский коюп бергиле. Лежачий полицейский бул эл аралык маанидеги жол. Эл аралык маанидеги жолго койгонго мүмкүнчүлүк жок. Анан коркунуч. Бул деген лежачий полицейский мындай да жалпак тил менен түшүндүргөндө дөңчө да. Дөңчө койгондо машина ылдамдыкта келе атат. Биякта грузовой машиналар жүрөт. Ошол спуск 15 километр. Грузовой машина жүргөн учурда ошончолук тормоз теп келип тормоз ысыйт, вообще кармабай калат. Турган жерлердин баарына кирип кетет да. Анан ошондукта карап бул былтыр да көтөрүлгөн суроолор болчу. Быйыл да ушундай суроолор болот. Биз карап чыгып бардыгына түшүндүрмө иштери жүргүздүк. Мингүл Көчөрова, Абдрашид Саттаров, жаңылыктар. Президент Садыр Жапаров бүгін Шанхай кызматташтык уюмуна мүчө мамлекеттердин коопсуздук кеңештеринин катчыларынын 21-чи жыйынынын катышуучулары болгон делегация башчылары менен жолугушту. Мамлекет башчысы катышуучулар менен саламдашып, Бишкек шаарында өтүп жаткан 21-чи жыйын Шукунун алкагындагы коопсуздук жаатындагы 2026 жылдагы негизги окуя катары өзгөчө мааниге ээ экендигин баса белгиледи. Жапаров белгилегендей, дал ошол принциптер Шуку мейкиндигинде туруктуу, стабилдүүлүктүн жана узак мөөнөттүү кызматташтыктын негизи болуп саналат. Садыр Жапаров ошондой эле биргелешкен иштин артыкчылыктуу багыттарын белгиледи. Алардын арасында атайын кызматтар ортосунда маалымат алмашууну чыңдоо, санариптик мейкиндикте терроризмди каржылоо каналдарына бөгүт коюу жана кризистик кырдаалдарга жумшак чара көрүү механизмдерин өнүктүрүү бар. Президент Шукунун регионалдык антитеррордук түзүмүнүн ишмердүүлүгүн жогору баалап, анын жалпы коркунучтарга каршы туруудагы маанилүү ролун белгиледи. Сөзүнүн аягында Садыр Жапаров катышуучуларды конструктивдүү, ачык жана прагматикалык диалогко чакырып, 21-чи жыйындын жыйынтыгы боюнча кабыл алынган чечимдер Шуку мейкиндигинде тынчтыкты, туруктуулукту жана коопсуздукту чыңдоого өбөлгө болооруна ишенимин билдирди. Өз кезегинде Шукуга мүчө мамлекеттердин делегация башчылары жана өкүлдөрү аймактык жана эл аралык коопсуздуктун актуалдуу маселелери боюнча пикирлерин айтышып, азыркы чакырыктарга жана коркунучтарга каршы күрөшүүдө өз ара аракеттенүүнү мындан ары да чыңдоонун зарылдыгын белгилешти. Ошондой эле уюмдун алкагында өз ара ишеним жана өнүктөштүк рухунда кызматташтыкты кеңейтүүгө даяр экендиктерин билдиришти. Министрлер кабинетинин төрагасы Адылбек Касмалиев бейтаптардан түшкөн арыздардын негизинде улуттук онкология жана гематология борборунун поликлиникасына күтүүсүз инспекция жүргүздү. Иш сапарынын жүрүшүндө министрлер кабинетинин башчысы бейтаптарды кабыл алуу шарттары, медициналык персоналдын ишинин уюштурулушу, медициналык жабдуулардын абалы, мекеменин инфраструктурасы жана материалдык техникалык жактан камсыздалышы менен таанышты. Адылбек Касмалиев жарандардын узун кезектер иштин жетишсиз уюштурулушу жана бейтаптардын болуу шарттарына байланыштуу арыздарына өзгөчө көңүл бурду. Инспекциянын жүрүшүндө медициналык тейлөөнү уюштуруу жана ички иштерди координациялоо боюнча бир катар кемчиликтер аныкталды. Министрлер кабинетинин башчысы мекеменин ишин талаптагыдай уюштурбагандыгы үчүн жооптуу жетекчилерди сынга алып, онкологиялык оорулары бар бейтаптар мындай дарылануу шарттарына туш болбошу керектигин баса белгиледи.
Инспекциянын жыйынтыгында Саламаттыкты сактоо министрлигине жана медициналык мекеменин жетекчилигине бир катар тапшырмалар берилди. Анын ичинде башкаруунун натыйжалуу тутумун камсыз кылуу, зарыл жабдууларды ыкчам тартипке сатып алуу, штатты көбөйтүү жана бейтаптарды кабыл алуу үчүн кошумча жайларды түзүү маселелерин иштеп чыгуу. Баткен шаарында аялдардын лидерлиги жана чек ара аймактарынын экономикалык өнүгүүсүнө арналган форум уюштурулду. Иш-чарага жергиликтүү бийлик өкүлдөрү, кошуна Тажикстандан жана өлкөнүн ар кайсы аймактарынан келген ишкер айымдар катышты. Форумдун алкагында гранттык колдоонун негизинде өз ишин баштаган айымдар өндүргөн продукцияларынын көргөзмөсү дагы уюштурулду. Теманы Сабира Абдисаматова улантат. Баткен шаарында Европадагы коопсуздук жана кызматташтык уюму тарабынан уюштурулган тынчтык жана чек ара аймактарынын туруктуу экономикалык өнүгүүсү үчүн аялдардын лидерлиги аталышындагы форум өттү. Иш-чарага президенттин Баткен облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлүнүн орун басары Жаныбек Исаков, кошуна Тажикстандан жана өлкөнүн ар кайсы аймактарынан келген ишкер айымдар катышты. Форумдун негизги максаты чек ара аймактарындагы аялдардын ишкерлигин колдоо, экономикалык кызматташтыкты чыңдоо жана тынчтыкты бекемдөө болду. Бул жакта биз аялдарды Худжантан алып келдик, жана Кыргызстандан алып келдик. Анан эң негизгиси чек ара жактан алып келдик. Анан бунун негизги максаты сиз билгендей Худжанская декларацияга кол коюлган 3 өлкөнүн плюс мурда жылы Фергана тынчтык форуму өткөн. Ошого фоллоуап кылып туруп, ошонун аркасынан кетип аткан ушул форумда тагылды. Анан айымдардын ролу тынчтыкта өтө чоң. Алар особенно чек ара жактарда экономика жакка салымы чоң. Европадагы коопсуздук жана кызматташтык уюму Баткен облусунда көп жылдардан бери түрдүү социалдык жана экономикалык долбоорлорду ишке ашырып келет. Уюм тарабынан ондогон ишкер айымдар гранттык колдоого ээ болуп, өз бизнесин өнүктүрүүгө мүмкүнчүлүк алышкан. Баткенде 2019 жылдан бери, анан 2030 жылдан бери, 2020 жылдан бери 250 айымга тренинг кылганбыз. Анын алдын ичинен 200 айымга оборудование бергенбиз. Мына быйыл деле атайын айымдарды 200 апликант тапшырды. Анын ичинен 30 айымды тандап алып, аларга тренинг берип, 15-ине оборудование беребиз. Форумдун жүрүшүндө уюмдун колдоосу менен ишкерлигин баштаган айымдар өздөрү өндүргөн азык-түлүк, кол өнөрчүлүк жана тигүү буюмдарын көргөзмөгө алып чыгышты. Баштардын алдында бул уюмда биз грантовый программалары, гранттарга катышып, буюрса жеке ишкерлерди колдоп, ошол гранттарды утуп алды. Мына Баткен областында дагы чоң Кыргызстандын Баткен областынын айымдарды ушу Иран ата мекенин өндүрүшүн тазалоо каражаттарын колдонсо экен деп биз уставкага келип отурганбыз. Форум достук мамилени чыңдоого, аялдардын коомдогу ролун арттырууга жана аймактар аралык экономикалык кызматташтыкты өнүктүрүүгө багытталган аянтча боло алды. Сабира Абдисаматова, Нурпейил Ашор кызы, жаңылыктар. Кызылкыя шаарында жол боюндагы мыйзамсыз соода сатык жайларын жоюу чаралары башталды. Негизинен жол коопсуздугун камсыз кылуу, баш аламандыкка бөгөт коюу максатын көздөйт. Жергиликтүү бийлик өкүлдөрү бүгүн шаардык милиция кызматы менен биргеликте жол боюндагы сатуучуларга түшүндүрүү иштерин жүргүзүп, башка жерге жылдыруу аракетин көрүүдө. 15 майдан тарта Кызылкыя шаарындагы алыш автоунаа токтоочу жайына жол боюндагы баш аламан жайгашкан соодагерлер көчүрүлөт. Бул тууралуу шаардык мэриядан өкүлдөр билдиришти. Бүгүн тиешелүү кызматтардын өкүлдөрүнөн түзүлгөн жумушчу топ соодагерлерге жана айдоочуларга түшүндүрүү иштерин жүргүздү. Өйдөдөгү барга гарасында ошолор менен силер бир болосуздар биякта. Верхний, нижний болбойт. Түшүндүңүздөр, чоң ичи. Өйдөн өзүңүздөрдүн жерге киргенден кийин нижний, верхний өзүңүздөр эме кылып аласыздар. Мурдагы Бишкек Кызылкыя стоянкасы Армаданын жаны. Мына таксистер жайгашып, азыр планировка иштери жүргүзүлөт. Буякта парковщик мына дагы турат, ээси дагы. Кошумча жай бар мына буяктарда. Муналар эртең менен коюп кетип калыптыр. Булар дагы пост коюп киргиздирбейт. Только таксилер кирет бул жактан. Жаңы көчүрүлүп жаткан аймакта соодагерлер үчүн керектүү шарттар каралары айтылууда. Алсак жолду асфальттоо иштери жүргүзүлөт. Жол боюнда тротуарларда отурган мөмө жемиш саткан местасы жок жеке ишкерлерге места бердик. Азыр киргизебиз, прилавкалар коюлат, андан кийин үстү жабылат. Эми азыр киргенине карап, ошого жараша шарт түзүп беребиз. Прилавкаларды азыр сүйлөшүп атабыз, баардан единый
бирдей кылып туруп жайгаштырабыз куруп. Азыр примерно бир 60га жакын орун болгондой болуп турат, бирок точносы белгилей элек әле. Мыйзамсыз соода-саттык жайларын жылдыруу негизинен жол коопсуздугун камсыз кылуу, жолдун жээгиндеги мыйзамсыз сооданы азайтуу максатын көздөйт. Рейдтин алкагында 60тан ашуун соодагерлерге эскертүүлөр берилди. Өзүңүздөр билесиздер, Асан Алиев көчөсүндө бир топ жылдан бери тыгын маселеси, жолдо мыйзамсыз тротуарда соода-саттык иштери орун алып келген. Биздин Кызылкия шаарыбыздын мэри Бакытбек Кошалиев тез арада чечүү боюнча тапшырмаларды берип, өзүнүн көзөмөлүн алган. Бүгүнкү күндө ушул жерде турган 3 каттамдагы бул Алыш, Балагыш такси каттамдар мурдагы Бишкек Кызылкия такси армаданын жанына жылдырылды. Бул жерге ошол жолдун боюнда мыйзамсыз саткан, мөмөжемиз саткан биздин жарандарыбыз ушул стоянканын ордуна киргизилет. Анан кошумча Үчкоргон стоянкасы жылдырылат. Шаардык бийликтин соодагерлерди башка жайга көчүргөндөн кийинки кадамы шарттарды түзүү. Анткени соодагерлер шарттын жоктугунан улам жол боюна мыйзамсыз соодага чыгууга аргасыз болушкандыгын билдиришкен. Кызылкыя шаардык мэриясы эгер мыйзамсыз аракеттер кайра кайталанса айып пул салынарын билдирди. Ошондой эле шаардык бюджеттен эсебинен алынган эвакуатор техникасы менен жол боюндагы мыйзамсыз токтогон унаалар айып королоруна киргизилет. Кошумчалай кетсек, аны менен кошо мыйзамсыз курулуштар, кызыл сызыкка чыккан курулуштарды бузуу иштери да улантылууда. Алтынай Шабиденова, жаңылыктар. Лейлектин талаларында Марокко чегирткеси көбөйдү. Зыянкечтерге каршы күрөш жүрүп, адистер тарабынан миңдеген гектар жер аянттарын каптаган саранчаларга химиялык дарылоо иштери жүргүзүлдү. Айрым аймактарда учуучу аппараттардын жардамы менен дары себилди. Лейлек районунда Айылжарба талаларында Марокко чегирткеси көбөйдү. Адистердин айтымында быйыл зыянкечтер жайыттарда жана эгин талаларында эрте байкалган. Мындан улам Лейлек жана Кадамжай районунун бир катар айыл аймактарында зыянкечтер учуучу аппараттар жардамында жок кылынууда. Бул ыкма менен убакытты үнөмдөөгө болот. Бүгүн иш сапары менен Баткен областынын Лейлек районунда келдик. Бул Марокко чегирткесине аныкталган аян жалпы 5000 гектар болуп чыкты. 5000 гектарга мына азыр артында турган мондай учуучу аппарат иштелет быйылкы. Негизинен айтканда быйыл жалпы Баткен областында бүт авиация иштейт. Бул авиациянын аябай эффектүүлүгү, анан убакытты үнөмдөө максатында колдондук. Эгерде биз жөнөкөй техника менен иштегенде биз 3 ай саранча менен күрөшөбүз. Ал эми авиация менен биз 1 айдын ичинде бүт саранчаны 80-90% жок кылууга мүмкүнчүлүк берет. Жыйылы баштады. Ушул жерге көлөкө эртең келсеңиз бул жерде ужун болуп калат да бул жерде. Азыркы тапта чегирткелерге каршы күрөш иштерине атайын техникалар жана учуучу аппараттар тартылган. Адистер мындай ыкма дарылоонун натыйжалуулугун арттырып, кеңири аймактарды кыска убакыт ичинде камтууга мүмкүндүк берерин белгилешет. Район боюнча өзү бул Марокко чегирткеси ушул мынакей майдын биринен баштап, биринчи майдан баштап бул Марокко чегирткеси Баткен областында аныкталды. Бирок ауа райынын шартына байланыштуу бизде Лейлек районунда мына бүгүнкү күнү ушул 13 май болгон болсо, мына ушул күндөрү аныкталып, биз жалпы ушул райондун аймагында жалпы канча гектар болсо, биз ушул төлкө Баткен областынын аймагында ушул авиация менен биз ушул зыяндуу чегирткелерди жок кылабыз. Айыл тургундарынын айтымында зыянкечтер негизинен жайыттарда жана дан эгиндерин өстүрүлгөн аймактарда көбөйүүдө. Бул болсо түшүмгө коркунуч жаратып, дыйкандарды түйшөлтүүдө. Мына бизде былтыр дагы сейип кеткен. Бирок быйыл дагы мына элдин эгиндеринен чыгып, жайыттардан чыгып дагы пайда болуп атат. Мына департамент кызматкерлерине чоң рахмат. Баткен департаментине келиптир. Элибиздин атынан ыраазычылык билдиребиз. Маалыматка ылайык, Марокко чегирткеси өсүмдүктөргө олуттуу зыян алып келген кооптуу зыянкечтердин бири болуп саналат. Алар кыска убакыт ичинде чоң аянттагы эгиндерди жабыркатып, түшүмдүн азайышына алып келиши мүмкүн. Айбегим Набиева, Бакыт Саидов, жаңылыктар.
Лейлектин Кара Суу айылындагы Карамойнок эс алуу жайы акыркы жылдары эс алуучулар көп барган жайга айланды. Бул жерде эс алып гана тим болбостон кыргыздын улуттук жашоо турмушу менен да жакындан таанышууга мүмкүнчүлүк бар. Аталган жайга мамлекет тарабынан шарттар түзүлүп, учурда ал ижарага берилген. Түшкөн каражат кайрадан эс алуучулар үчүн ыңгайлуу шарттарды жакшыртууга багытталууда. Кененирээк кийинки сюжетте. Карамойнок эс алуу жайы табият менен улуттук маданият айкалышкан өзгөчө жайлардын бири. Ал Лейлек районунун Кара Суу айылында жайгашкан. Бул жерге Баткен жана Лейлек райондорунун тургундары менен катар облустун башка аймактарынан да келген эс алуучулар көп. Өзгөчөлүгү анын табигый кооздугу жана кыргыз элинин улуттук баалуулуктары чагылдырылган шарттарында. Элдер эс алып бир ушулдай келип, эс алып өзүнүн ден соолугун чыңап кетиш үчүн ушул эме уюштуруп иш-чараны. Бүгүнкү күндө элдер келип бар эс алып, ушул жерде эс алып кетишип атат. Талапка ылайык ушундай үйлөр салып, эко домдор салып, мындай жатканга баардык шарттары менен баардык уюштуруп койгон. Элдер келип жатып эс алып кетсе, бул жерде ар бир койкага 500 сомдон эме алып эс алып кетип атышат. Бүгүнкү күндө элдин талабы күч. Күнүнө келип ушул жерде бир жок дегенде бир 100дөй адамдар келип күндө эс алып кетип атышат. Башка жерлерде ушундай эс алып көп баягы туристтер, өзүнүн ички туристтер келип ушундай жатканга, ушундай эс алганга ушундай ыңгайлуу, таза нукура ылайдан бүткөнгө жакшы үйлөргө көп тартылат экен да, ошонун негизинде жасап атабыз. Ички туризмди өнүктүрүү максатында мамлекет тарабынан электр чубалгалары тартылып, аймак жарык менен камсыздалган. Мындан сырткары эс алуу жайындагы айрым инфратүзүмдөр да мамлекет тарабынан каржыланып курулган. Учурда бул жай ижарага берилип, анын негизинде түшкөн каражат кайрадан аймакты өнүктүрүүгө жана эс алуучулар үчүн шарттарды жакшыртууга жумшалууда. Мына көрүп чыктыңыздар, 2 афрем үй, 2 боз үй, 2 алгачкы кыргыздын ылай үйлөрүнөн жасалган үйлөрдү көрдүңүздөр. Бул үйлөр, имараттар бардыгы өнүктүрүү фондунун эсебинен болгон. Жалпы суммасы өнүктүрүү фондунан 6 миллион, өзүбүздүн жергиликтүү бюджеттен 3,5 миллион, 9,5 миллионго бүткөн объект. Булар бардыгы мына быйыл ишке берилди. Өзүңүздөр көрүп турасыздар, элге кызмат кылып атат. Бүгүнкү күндө мына алгач күндөрү келип элдер эс алып, мындай дем алыш күндөрү эс алып атат. Эми эң жакшысы мына көлдүн боюда кооз жерлерде жайланышкан. Андан кийин электр линиясын тартырдык. Электр линиясынын узундугу, чубалгалардын узундугу 4,5 километр. Буга чейин бул жерге электр энергиясы болгон эмес. Тарасаң көл жак көрүнөт, ушундай. Жергиликтүү бийлик тарабынан түзүлгөн шарттар эс алуу жайынын өнүгүшүнө өбөлгө түзгөн. Учурда ишкер тарабынан да кошумча мүмкүнчүлүктөр каралууда. Бал чабарын уюштурганына 3-4 жыл жүзү болуп калды. Жалаң форель. Жалаң форель. Форельге болгон суроо талап кандай экен? Форельге болгон суроо талап көп. Элдер бар көп. Форель гана экен болуп атат да. Башка жерде жеп келген балыктарды караганда форель башкача ламдуу деп ошентип. Бул жерде эс алган жарандар жаратылыштын кооздугуна жана кыргыздын улуттук өзгөчөлүгү эске алынып жасалган шарттарга баа беришти. Аябай жакты. Эң негизгиси жаратылышы, анан эме курулган орду, таза аба, сонун заманбап болгон аябай жакты. Бүгүн биз үй-бүлөбүз менен, туугандар менен, неберелер менен келип эс алып атабыз. Сонун. Бул жерге алгачкы ирет келишиңиздер? Биз биринчи жолу келишибиз. Аябай жакты. Шаардан келдик, Казак шаарынан келдик. Келип эс алып, балдарыбыз менен, неберелерибиз менен таза абада, аябай заманбап жакшынакай колорит, кыргыз элинин улуттук баягы колориттери менен жасалгандыр. Сонун. Бул жерге биринчи жолу келишибиз эмес, жылдан жылга өнүгүүдө. Биз 2019-жылдан бери келебиз. Анда бул боз үйлөр жок болчу, эми былтыртан бери ушул жерлер түзүлүп калды. 2019-жылы тил жерде жөн эле колдо жасалган бир эле боз үй бар эле анда. Бир эле боз үй, анан бир 3 тапчан бар эле.
анда эс алуучу дагы мынчалык көп эмес болчу, эс алуучу жайлар дагы аз болчу, өтө аз эле. Андан бери кыйла көбөйдү, ушунча болуп калды. Шарттар дагы жылдан жылга конкуренция күч болгон үчүн шарты дагы биринен өтүп бири жакшы болот. Учурдагы шарттар эс алуучулар үчүн жетишээрлик деңгээлде түзүлгөнү менен айрымдары алардын дагы жакшырышын каалайт. Эгер эс алуу жайында кошумча кызматтар көрсөтүлсө же шарттар бир аз жаңыланса, мындан да ыңгайлуу болмок деген пикирлерди айтылды. Анын минус жагы дагы бар, жок эмес. Аны дагы айтыш керек. Связь жок. Кээ бир эс алуучулар үчүн бул негизги жакшы болушу мүмкүн, бирок кээде срочно бир жака чалыш керек болуп калса, связь дагы керек болот экен. Анан жолу муну основной биздин главный жолго, трассага чейинки жолу бир аз начар. Мондай кымбатыраак машиналар менен келсеңиздер кыйналасыздар. Анан баягы асты бийик машиналар менен кыйналбайсыздар. Жана дагы айтып кеттик, бул объект Жергиликтүү бийлик бул аймакты мындан арыда өнүктүрүүнү мерчемдеген. Буюрса бу жерде корт өндүрүү дагы иштери бар. Эми айтып кетейин ушул учурдан пайдаланып. Мына жерде көрүп турасыздар, мына жерде. Мына эмеде азыр долбоор даярланып атат. Мына зоолорго жаныбарлардын эстеликтерин, бюсттарын орнотуп туруп, анан тосуп бул жагындагы өзүнчө бир базак ылайык деген ой бар. Бул акчаны азыр эми өнүктүрүү фондунан, облустук, райондук өнүктүрүү фондунан жергиликтүү бюджеттин эсебинен бир нерсе кылып туруп 20 миллиондой акча болот. Муну ушундай кылып туруп быйыл күзүнгө чейин пысыдылары бүтүп калса, күздө Кудай кааласа баштайбыз. Анан эмки жыл 1-2 жылдын ичинде бул дагы ишке берилет. Ошондой пландар бар. Карамойдок эс алуу жайы табият, тарых жана маданият айкалышкан уникалдуу жай. Мындай жайлар улуттук баалуулуктарды сактоо менен бирге ички туризмди өнүктүрүүгө салым кошууда. Назгүл Абдрахманова, Бексултан Кайратбек уулу, жаңылыктар. Жаңылыктар маалымат программасынын кечки толукталган чыгарылышы мына ушундай кабарлар менен жыйынтыкталат. Кайрадан амандыкта көрүшөлү.